Кайрымды бол коомдук кайрымдуулук фондунун жетекчиси Азамат Байматов түштүк жергесине иш сапар менен барып, сколиоз оорусу менен ооруган бир нече мекендештерге жолугуп, абалынан кабар алып келди. Алардын катарында 14 жашка толгон Сезимай Эшиева дагы бар. Азыр күнү Сезимайдын оорусу күн санап өсүп, кыйналып келет. Ал эми бул оордун сакаюу жолу чет жерде операция кылдыруу керек. Assalamu alaikum, урматтуу достор, мекендештер. Биз бүгүн Ордолу Ошко келип отурабыз. Менин келишимдин да максатым сиздер жакшы билесиздер. Бир келген дүйнөдө баарыбыз эле конок экенибизди сезип билип жашап келебиз. Убактылуу гана конок дүйнөдөбүз. Бирок убакыттарыбызды туура пайдаланууну гана аракетин жасап келебиз. Ушул азыр сезимдин дагы энекенин ыйлап кайрылган кайгылуу мындай бир кайрылуусу эми жүрөгү өйтпөй койбойт бир туугандар. Мындай эне сизде да бар, бизде да бар. Бирок эч убакта энелердин көзүнөн кайгы көз жашы дегеле көрбөсөк экен. Анткени ушундай жашынакай мына эң кичүү кыз экен Сезим. Сколиоз оорусу менен бүгүн ооруп, бул бир үй бүлөнүн алы жетпеген, өтө чоң каражатты талап кылган мындай аты жаман оорулар бүгүн коомчулукта чоң көйгөй жаратып келет, достор. Бирок ата сөзү бар, жабыла көтөргөн жүк жеңил болот, көп түкүрсө көл болот, жалгыз аттан чаң чыкпайт деген аталарыбыздын даанышман бир жакшы сөздөрү бар. Мына ушул азыр Сезимдин бул ооруга дартына даба бар экендигин билип, жана ушул эле оорудан жакшыргандарды көрүп, аларга сиздер да күбө болуп, өзүңүздөрдүн кошкон салымыңыздар менен, ушул элден чогулган каражат менен бүгүн канчалаган адамдын ден соолугу жакшырып келет. Достор, жакшылык кылсак кылбасак өмүр өтүп жатат. Жакшылык кылсак кылбасак өмүрдөн өлүмгө жакындап атабыз. Бирок келгиле достор. Мен дагы кадамдарымда келдим. Ушул эненин батасын алсак, карындашыбыздын жакшырып кетишине себеп болуп койсок, эртең жашынакай келечекте эне болуп, уулдарды төрөп, кыздарды төрөп, кыргыздын санынын көбөйүшүнө себеп болуп, бактылуу эне бүгүн эненин бактылуу кызы болуп, эртең бактылуу эне катарында болсун десеңиз, анда келиңиз, кол сунайлы достор. Ошон үчүн мен сиздерди чакырык кылам. Мен өзүм сооп издеп келдим. Соопко илешип калайын деп келдим. Бирок өзүм эле эмес, өзгөнү да ойлоп, силер да соопко илешип калгыла. Бүгүн мындай азыркы тил менен айткым келет, достор. Сөзүмдү аз сүйлөп жеткизгим келет, бирок жеткизишке туура келет. Бүгүн бизнес кылабыз, канча акчабызды көбөйтүштүн жолун издейбиз. Мына бир мамлекеттен экинчи мамлекетке каргого компанияга жүк жүктөйбүз. Аны бияктан тияка ташыйбыз. Бирок ошентип жүрүп бул өмүр токтогон мезгил бар экен. Бирок аларды алып кете албайт экенбиз. Достор, мен бир нерсени айткым келет. Бүгүн сооп жүктөп кетчү вагондор турат. Бүгүн биз тирүүбүз, барбыз. Келгиле бир туугандар, соопторду ошо вагонго жүктөп калайлы. Эртең акыретке бизге барат ошол сооптор. Биз соопты эле алып кете алат экенбиз. Ошон үчүн азырынакы Сезим, Аллах Таала өзү берген дартына шифа берсин. Кудайым буйруса, көптөр жакшырып кеткен бул эмеден сен да жакшырып, Кудай буйруса макулбу? Кудайым ошондой бир мүмкүнчүлүктү берген болсун Аллах Таала. Анан ушундай кайгынын көз жашы бүгүн кубанычка айланып отургандан көзүбүз менен көрүп келебиз. Анан мен деле жакшы үмүт менен келдим, чоң үмүт менен. Элибиз бар, Кудайга шүгүр. Аз сандуу калк болсок дагы колубузда желбиреген желегибиз бар. Намысыбыз бар, мекенибиз бар. Мекендештер, мекенчилдик ушундай жакшы сезим менен канча жакшы иште жүрүп келет. Ошон үчүн сиздерди чакырык кылам. Келиңиздер, жакшыртып себеп болуп калайлы. Сооптор өзүбүз үчүн жакшырып кетиши, бул үй бүлө үчүн, мына эненин сүйүнүчү, Кудай буйруса. Бардык бир туугандарды чакырык кылам. Кудай буйруса ошол эртерээк Индияга кетүүсүнө каражат топтолуп жатат. Бул экран алдындагы реквизиттер толугу менен ушул үй бүлөгө таандык. Биз жөн гана маалыматтык колдоо гана көрсөтүп келебиз. Анан ушуга колдон келишинче түз салымдарды кошсоңуздар, карындашыбыз да жакшырып, катарыбызда болушун жараткан насип кылган болсун. Сезимай азыр болгону 14 жаш куракта, бел омурткасы кыйшайып, сколиоз оорусунан чалдыккандан бери мектепке дагы баргандан уялат. Ал эми операция кылдырайын десе, каражат жетишсиз. Ошол себептен минтип Сезимай менен апасы Тамарахан айым жалпы кыргыз элинен көздөрүнөн жаш алып жардам сурап турган кездери. Уялат элем, досторум, классташтарым мени маскалдашып, ушул бүкүр кыз келди деп маскалдашат эле мени. Мен бир партада отуруп, ыйлап отуруп элем, анан эжекке келип, эмне болду десе, айтпай жөн отуруп берет элем. Урматтуу кайрымдуу элим,
Суранам, sizlerden жардам сурайм. Men деле элдин катарына кошулгум келет, мен деле. Жардам берип коюңуздар, суранамыз sizlerden. Kızım 2017-жылы мындай мойну кышайып калды. Анан кызыма эмне бунун мойну кышык десем, анан чечип туруп эле, апа бул сколиоз башталып калыптыр деди. Анан доктурларга бардым, детский больницага бардым. Ол жактан анан сколиоз экен, эми башталыптыр деди. Анан ошо инвалидтер жаткан эмне деген, бир эле жаткан жерим, ошол больницага апарла деди. У жерге мен апарбаймын деп, өзүмчө бир намыс кылдым да, у жерге менин кызым инвалид эмес деп, городской больницага апардым. Ал жерге апарсак 14 жашка чыкканда темир коебуз деди. Жок, мен темир койдурбайм деп, ал жерден да ыйладым. Бул жакшы эле кызым ушундай болобу деп. Анан дагы ошол жерге апар деди. Анан ошол жерге апарып счетко койду. Счетко койгондон ар 3 айда, 6 айда ушундай лечение алып турдук. Барып анан кийин ушу көбөйдү да. Анан жакшы эле жүргөн 3 ай болуп калды. Резкий эле кыз неме болуп кетти да. Ооп кетти бир жаккачы, жакшы эле жүргөн. Уяк бияктарга бардым. Мен доктурлар айтпады да, ушундай буну операция кылдырыш керек, ана мына деп ошо счетто турган жерде эч ким врачтар айтпады. Анан ушу кошунам өтүп кетти эле, ушундай деп сколиоз кызды ушу Азамат Байматов неме кылыптыр деген, анан чып эле жармашып, телефонун алып ошолор менен байланыштым силер менен. Анан жөнөтүп, эми ушу неме аракет кылып атам эми. Мен мурдараак укса, мурун эле аракет кылып, мурда эле апармакмын да, ушундай акыбалга жеткире койбойчу. Урматтуу, кайрымдуу кыргыз элим, ушу Колескада жүргөндөр да фонддун кайрымдуулук жардамдары менен жакшы болуп келатат. Мен да ушу сиздерден суранам, өзүбүздүн каражатыбыз жетпеген үчүн ушу кайрымдуулук фондко, кайрымдуулук неме кылып жатам, жардам сурап жатам. Мен да ушу кайрымдуулук немелеринин артынан менин кызым да ошолордун катарында жакшы болуп, жакшы сакайып келсин. Ушу жардам берген кыргыз элиме рахмат айтам, ыраазычылык билдирем ушу. Сезим айга деп азыркы күнү жалпы Ош жергесинен жапалак айылынын эли каражат чогултууга аракет кылууда. Бирок сколиоз оорусун сакай үчүн операция кылдырууга керектелген каражат көп болгондуктан айыл аксакалдары, айыл имамы жалпы кыргыз элине кайрылып, Кайдыкер Карабаев кол сунууга чакырышты. Урматтуу туугандар, мына ушу карындашыбыз бүгүн 14 жашта. Эми Алла Тааланын мээнети экен. Биз силерден үмүт кылабыз. Илгертен бери ушу биздин Манас атабыздын доорунан, Жакып атабыздын доорунан, кийинки 20-жылымда Чыңгыз атабыздын доорунан бери өзгөчө ар бир улуттун бир артыкчылыгы болот дейт. Ушул карындашыбызга бир колдоо көрсөтүп койсоңуздар, биринчиден кайсы динди кармабаңыздар, ошо диндеги өзүңөрдүн вазифаңарды. Экинчиси, кайсы улутта болбоңуз, ошо улутуңуздун абири. Анан кайсы динди карманбаңыз, ошол динде ушул нерселер айтылып өтүлгөн. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө ушу карындашыбыз үчүн аракет кылып атабыз. Сиздер дагы четте калбайсыздар деген оюбуз бар. Ошондуктан ар бириңиздер ушу кайрылууну көргөндөн кийин кайдыгер болбойсуздар деп ойлойбуз. Кудай буйрса бул кызыбыз мына азыр 14 жашта болсо, Кудай буйрса дагы 14 жылдан кийин ушул мамлекетке өзгөлөргө пайдасы тие турган болочок эне, балким дарыгер, балким мугалим, балким дагы бир кесиптин ээси болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан биз ушу карындашыбызга колдоо көрсөтүп коелу, урматтуу туугандар. Урматтуу эл журт, ушундай жакшылык иштерди баштап аткан ушу организатор ушу балага, Азаматка чоң рахмат. Себеби ушундай мына кызыбыздын омурткасынан ооруйт эле, ушуну Индияга апарып, лечение кылдырып келиш үчүн эл журттун жардамы менен ушака неме кылып атабыз. Көп түкүрсө көл болот дейт. Элдер кичине жардам бергиле, ушуга окшогонго жардам берип,
Biz özümüz kötөрбөсөк, bizde başka jaktan gelip biri bizge жардам бербейт. Kırgız eli şu ынтымакта болуp, Kırgızstandын жашоочулары ынтымакта болуp, ар дайым кандай нерсе болсо биригип, bir сплоченный болуp, ушундай иштерге жардам берсек, биздин элибиz оңолот. Birinci baylık den soluk деген. Den soluk bolboso o başka baylıkların eki pul. Эми den soluk boluş üçün savap işlerdi kılış gerek adamlar. Şoğa savap kişine жардам beriş gerek. Жардам berse Kudayım özü beret rızkını. Şunu organizavat etken şu baldarga rahmat. Şu baldardın ömür sıkısına bereke versin. Bizden kızımızga den soluk versin. O şayaktan barıp şifa taap. Şu Kırgızstan'ın жақсы kızlarından bolup, Kırgızstan'ın gereğine jaray turan жақсы kızlardan boluşuna biz Kudaydan surayбыз şunu. Jaratkan Parvadigar özü saktasın, küllü maşakat türdü bay belakattan köptü saktasın, köp katarında şu kızımızı saktasın. Сезим айдын бул оорусу күн санап күчөөдө. Себеби жаштардын сөгү өскөн сайын бел умурткалар кыйшайгандан кыйшайып барат. Ошол себептен тез арада каражат чогултуп, операция кылдыруу керектелүүдө. Урматтуу кыргыз эли, ментип кыйын абалда турган үй бүлөгө кайдыгер карабай, колубуздан келген жардамыбызды берүүгө чакыр кылабыз. Урматтуу мекендештер, Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фондунун демилгеси менен Индия жергесинен Аякаш Healthcare ооруканасынын жогорку категориядагы доктурлар өлкөбүзгө келип, зарыл болгон жарандарга бекер консультация берет. Доктор Ашиш Чаудри, сколиоз, остеопороз, остеоартит, ревматоидтик артрит, муундарды алмаштыруу жана башка сөөк ооруларына консультация берет. Доктор Аджитап Сривастава, гепатолог, трансплантолог, бардык боор ооруларына консультация берет. Доктор Арун Кумаргири, онколог, рак ооруларынын бардык түрлөрүнө консультация берет. Бейтаптарды Индиядан келген доктурлар 9 сентябрда Бишкек шаарында, 10 сентябрда Ош шаарында бекер кабыл алат. Катталуу үчүн 0501 77 36 17 номерине байланышсаңыздар болот. Эскертүү: катталуу үчүн саат күндүзгү 10дон кечки 6га чейин чалуу керек.